Арча Бешиктен заманбап, өтө мощный сатылуучу үй чыкты. Ички ремонту дагы сонун, келсеңиздер, баарыңыздарга эле жакса керек. Короосу да сонун болуп жасалган, терраса, очокана, арт тарабында жашыл зона, брусчаткалар, навес, көчө тараптан, туугандар, бийик забор, участоктун төрт тарабынан автоматтуу түрдө ачылып салган дарбазаларына чейин жасалган. Арча Бешикте жайгашып, туугандар, мектеп, бала бакча, медресе, мечет, баары бар. Өтө жакшы местоположение. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу үй Арча Бешикте жайгашкан. Баруу үчүн сиздер, туугандар, бул Шералиева көчөсү жана Кең Суу көчөнүн кесилиши. Кирсеңиздер эле, биринчи Ак Туз жана Кең Суунун кесилишинен солго бурулганда үй жайгашкан. Бул жагы магистраль болуп калат, бул жер Куюкова көчө болуп калат. Могу светофор, туугандар. Бул, мынакей, туугандар, сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дареги Арча Бешик, Ак Туз көчөсү, 143-даректе жайгашкан. Шералиевадан киргенде эле, туугандар, мынакей, ушул үй болуп калат. Участогунун аянты 5,30, 5 сотуктан көп, 5,5 сотукка жакын. Участок угловой болуп, караңыздар, участоктун түндүк чек арасы мынакей бул жерден, чыгыш чек арасы тиги кошунага чейин, батыш чек ара бул жерге чейин. Караңыздар, угловой участок, бул тарабда, бул тарабда көчө. Азыркы учурда негизги дарбаза бул жактан орнотулган, ар жагынан да бир калитка бар экен. Кааласаңыздар, ал жактан да бир дарбаза кылып алсаңыздар болот, по желанию дейт беле орусча. И түштүк чек арасы мына бул кошунага чейин болуп, видеонаблюдение, электроэнергия, суу, газ, центральный канализация полный бар. Арча Бешикте, туугандар, мектеп, медресе, мечит, бала бакча, баары бар. Көчө тараптарынан полный бийик забору, автоматтуу түрдө ачылып жабылган дарбазасы, брусчаткалар мынакей бул жерден жасалып баштаган, короолоруна чейин мынакей брусчатка. Бул жерде болсо 190 квадрат метр болгон үй, подвалы менен, алды тарабында терраса, очокана, арт тарабында жашыл зона, кошумча курулуштары. И дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго кенен жайы. Туугандар, үй 190 квадрат метр, кызыл кирпичтен салынган. Караңыздар, фасад да сонун болуп жасалган, фундамент тараптары да мынакей сары таштар менен жасалыптыр. Негизинен көпчүлүк эле кишиге бул үй жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Азыр ички тарабын да көргөзсөм. Терраса, сиздер террасанан дагы и бул негизи кирүүчү эшиктен дагы үйгө кирип чыксаңыздар болот. Үйдүн кире бериш прихожкасы кенен прихожка. Туугандар, мебелдерге да көңүл бурсаңыздар болот, мебелдин көпчүлүк бөлүгү калат экен. Андан кийин бул жерде ушундай чоң холл жайгашкан. Бул жагынан караңыздар, чоң терезе, көрүп тургансыздардай, сонун ремонт. Туугандар, үй деле жаңы салынган үй, 2023-жылы. Керектүү документтери полный бар, собственник түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Отоплениясы болсо водяной, теплый пол экен, туугандар, газовый котел менен жылыйт. Андан ары могу жерге кирсек, бул жерде бир родительский спальный. Караңыздар, ушундай, көрүп турсаңыздар, мебелдер, бул жерде өзүнүн санузели бар экен. Андан кийинки эшиктен кирсек, бул жерде бир кыздар бөлмөсү экен. Туугандар, караңыздар, булар да сонун мебелдери менен, түштүк тарабынан терезеси. Ал сиздерге холлду көргөздүм, спальный бөлмө, бул кыздардын бөлмөсүн көргөздүм. Андан кийинки эшиктен кирсеңиздер эле, бул балдар бөлмөсү экен. Туугандар, бул жерде эмне экен? Бул жер чоң зал окшойт. Киреличи. Ушундай чоң залы, бул жагынан терезе, көрүп тургансыздардай, сонун болуп жасалган. Бул жакта болсо ванна, санузел. Караңыздар, кенен бөлмөдө жайгашкан. Бул жакта болсо кухнясы, туугандар, кухня, тамактануучу бөлмө. Мынакей, өзүнчө террасага деле бул эшиктен кирип чыксаңыздар болот экен. ТВ зонасы, мынакей, жашыл зонасы, очооканасы бар. Бул жерде мондай барбекюсуна чейин, газ бул жака чейин киргизилиптир. Мына, кааласаңыздар, очооканага газ киргизе алсаңыздар деле болот. Бул жагы ушундай тротуар, брусчатка. Үйдүн түндүк тарабы үч фаза деле бар окшойт. Туугандар, караңыздар, забордо жарыктарына чейин жасалган. Арты тарабында, караңыздар, ушундай жашыл зона, тапчан, могу жерде подвал. Үйдүн бул батыш тарабынан көрүнүшү жана ошондой эле бул жерде сыртка жаткан бар экен. Туугандар, центральный канализация бар. Сиздерге азыр могу үйдүн подвалын көргөзөйүн. Китепкичтери, мынакей, бул подвалы зал катары деле колдонулуш ылдый тарабы мондай эме төшөлгөн, газовый котел менен үй полный жылыйт. Туугандар, бул объекттин баасы 340 000 доллар сурап атыптыр, дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Керек документтери полный бар, собственник менен түзмө түз ээси менен байланышасыздар. Номери 0773 41 33 34, туугандар.